Биздин азыркы ушул айта турган маселе ушул, азыркы тойлордогу маселе. Жигиттер үйлөнө турган жигиттер бар экенбиз. Бир аз акылыбыз бар да ой жүгүртөбүз. Көрүп атабыз кимдер өтүп кетип атканын. Үйлөнбөгөндөрдү кетип атканын көрүп атабыз, катар-катар. Бул сиз менен бизге эскертүү эмеспи? Аллах өз рахматына алсын, биздин досубуз дагы жакын арада өтүп кетти. Үйлөнө эле жаш жигиттер. Аллах өз райынан алган болсун. Бул дегени бизге дагы, биздин жашыбызга, бизден кийинкилерге дагы эскертүү болуп атат Кудай тарапынан. Сени башыңа дагы келет, мен үйлөнбөй сайын өтпөйм деп оюңа ла келтирбе деген маселе. Мүмкүн үйлөнөрүк өтүп кетесиң, мүмкүн үйлөнгөндөн кийин өтүп кетесиң. Мүмкүн эртең бүс күн ажалың келет. Бир себебини берет, ошону менен кете беребиз. Ошондуктан бир аз ойлонолу той кылган маселеде. Аталар кыздарыбызды берип, балдарыбызды үйлөп аткан маселеде өтө ойлонолу. Мисалы жаштар некеге ушунча тойду. Мен бир мисал айтайын, бул мисалдарды айтып өткөнбүз. Бир жигит дейт, ошол Россия өлкөсүндө, чет өлкөдө бир 7 жыл, 8 жыл чамасында ошол иштейт дейт. Эса кыйналып, бүлүкчүк болуп, башка кылып, пешелеттер менен акча табат. Анан келет дагы той өткөзөт. Ошол 7 жылдык акчасын бир күнгө сатты. Ол келип аткан мезгилде жана кожоюну миллиардер кожоюнун алдына барып уруксат сурайт экен да, кожоюн мен үйгө барып үйлөнүп келет. А макул деп үйгө барып үйлөнүп кайтып келип, кайра тойлон кийин кайра Россияга барып иштейт. Баягы колунда кайра. Кайра да ошол кызматчы. Анан иштеп жанагы кожоюна алып берет. Неменичи? Дискти, кассета. Мунаны көрүп көрөбүз депчи. Анан кожоюну бул мен миллиардер болуп туруп бизде мисалы орустарда ham бул маселе жок экен. Орустар ham 15-20 та көп болсо бир 100ге жакын адам менен да той кылат. Ага деле жетпейт экен. Орус болсо да, кафир болсо да. Мен ушундай миллиардер болуп туруп 15-20 же 30 адам менен той кылсам, 4-5 адам менен той кылган болсо мен колумда иштеген адам депчи. Баягы кассетаны көрбөй коет экен да дискти. Анан бир күн зерик отуруп, баягы дискти көрсө дейт, ачып караса дейт, айланай. Машиналарды карасаң, адамды карасаң миң-миң. А жерде кыз эркегини карасаң аралашып жаткан экен. Анан баягы колунда иштеген баягы кызды чакырып алып, сен канча жыл иштедің? Менин колумда бир иш болду. Канча жыл? 7 жыл. Сен анык эле акмак экенсиң деген экен да. Анык эле акмак экенсиң. Эмне үчүн? 7 жылдык өмүрүнү бир күндүк тойго багыштаган, бир күндүк тойго сарта берген акмак эмес. Анан эмне ал? Анан ким дейиш мүмкүн аны?